Бисмиллахи рахмани рахим. Ассалому алейкум, урматтуу достор, урматтуу жылкы сүйүүчүлөр! Ноокаттын Көкбел айылындабыз. Көкбелден бүгүнкү чыгарылышта дыйкандардын таптаган алдыдагы кара кашка, айтымына караганда, улагы таамай, сиздерге бир тектүү аттын бир маалыматын беребиз. Эгерде ат жакса, дыйкандын колун келип кармап, соодалашып, баалашып көрсөңүздөр болот. Чыгарылыштын маалыматын жеткизүүнү баштайбыз. Аттын ээси Нурсултандан мен бир кыскача ат тууралуу мүнөздөмө сурайын. Жакса, иншалла, келиңиздер, соодалашыңыздар, баалашыңыздар. Нурсултан, ассалому алейкум! Алейкум ассалам. Ден соолук, иштериң жакшыбы? Жакшы. Тынчсыңбы? Жакшы. Жакшы. Аттын аты, иншалла, Көкбел экен да? Ооба, кудай кааласа. Илгерки алки конзаводдун уруктарынан калганбы же? Ооба, ошондой. Алганбыз биз дагы. Келген, а? Ооба, келген. Нурсултан, канча болду мен бакканыңа, буну караганыңа? 2 жыл ашып калды. 2 жыл, а? Ооба. Кубазыкпы? Кубазык. Эми ат тууралуу айт. Эми өзүң айттың, палбандар чапкан ат, тектүү ат дедиң. Бир маалыматын бер, кайсы палбандар, кайсыл жерде, улактагы далил видеолор болсо, мындай сурагандарга таштап бересиң. Ооба, сурагандарга далил видеолор бар экен. Сурагандарга. Таштап формула таштап. Айтып калгандар чалып. Биз эми ушул үстүрөөк болгон үчүн сатабыз деп атабыз. Керек болсо, терек сатасың дегенден, акча зарыл экен, сатыш керек. Зарыл болуп сатабыз деп атабыз эми. Өзү энчи атың окшойт, а? Кандай дейсиз? Энчи атың окшойт, а? Ооба. Так да, бери кайтарам. Эми кара кашканын жашы канча болуп калды? Асы канча, асы? Жашы 8-9 да. 8-9. Ооба. Күчүндө экен да ат, а? Болду, болду, болду. Кыйнабайбыз эми. Секен басыгын көрөлү. Секен басыгын көрөлү. 8-9 жаштын тегереги. Ооба. Мынакей, достор, аттын мүчөлөрүн сиздерге бир жакындан жакшы кылып көрсөтөйүн. Өзү кара байыр жылкы бул. Өзүбүздүн таза кандуу кыргыз жылкыларынан экен, достор. Эгерде жакса, келип көрүп, соодалашып, баалашсаңыздар болот. Ушундай түз бастырып калган, жогору карап. Мына аттын чатка аяктарын, аркасын көрүңүздөр, мынакей. Таза кандуусунан. Бери кайтарып коеюн эми. Кайсы палбандар чапкан, Нурсултан? Көкбелде Руслан деген палбан. Руслан палбан чапкан. Ошол видеолор бар. Ушунда токтотуп чыгам. Мынакей. Видеолор, дал видеолор бар, а? Ооба. Келишкен кара кашка. Анан үйүргө коюлганбы? Үйгө койбодук, ака, биз. Һич коюлган эмес. Жок, вообще койбодук. Койсо болот. Койсо болот. Койсо болот, а? Үйүргө дагы кое турган экен, достор. Туяктарында айып жокпу? Жок, сырттарында айып жок, ака. Бул жаныбар мындай жакшы карасаң, беш кашка экен өзү, а? Ооба. Беш кашка. Бою канча чыгат? 1.60тан өйдө болсо керек. 1.60тын үстү чыгып берет. Ооба. Мүнөзү жоошпу? Мунун өзү жоош. Жебичи? Жебиши жакшы, ака, бунун. Жебичи жакшыбы? Азуулары дагы карышкыр ауыздан экен жаныбар, а? Мына, достор, атты көрүңүздөр. Кайман атын кантип атадың эми, бир палбандар чабып келгенде? Кара кашка деп эле. Кара кашка, беш кашка деп эле, а? Бастырып кое бер бир. Секен бастыра бер, а. Мындай алике Чалып көрсө эми болот, ака. бир жылоо кылып, а, бир галага кирген элестетип бир. Так, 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 так. Кеңирээк жерде көрсөтө. Болду, болду, бери кайтарып кой. Баасын айтайын, келиштирип канча дейсиз? Баасы 400 кам бар деп атабыз, ака. 400 000 сом кеми бар, а? Ооба, улагын чалып көрүп алса болот. Улагын чабып көрсүн. Ооба. Соодалашып, баалашып көрсөңүздөр болот. Ооба. Айтылган баасынан кеми болот, достор. Ооба. Анда, Нурсултан, соодаңы берсин. Атты ээсине тапшыр эми, иншалла, бир сураган адамга бер. Кудай кааласа. Бир палбаны келишкен, жакшы улагы таамай ат чабам дегендер келип көрүп, соодалашыңыздар, баалашыңыздар. Чыгарышты жыйынтыктадык.